Сентябрда 2017-жылы подписано соглашение с Кумтор Голд Компани. 27 декабрда 17-жылы 890, 840-постановление менен был создан общественный фонд, Фонд развития природы, подписано премьером Исаковым. Утвержден устав. 50 миллионов единовременно должны были поступить средства. 2,7 миллионов каждый год, согласно этого соглашения, поступить должны в Кыргызстан Фонд охраны природы. Сегодня я не могу найти, сколько запрос сделал, дайыны жок. Акча түштүбү, түшкөн жокпу? Неужели Сапар Исаков исполнение забрал с собой в СИЗО? Вот я не могу этого понять. Аппарат правительства жазсам, Асымбеков мага жооп берип атат. Да, мындай фонд даярданган, ушундай Асымбеков, жанагы руководитель аппарата. Мындай фонд даярдаган, бүгүн эч кандай электеген белгисиз дейт, иши белгисиз дейт. Ушул руководитель аппараты ушундай жооп берип атса, кандай иш оңолот? Асылбек Мойдунович, руководитель аппарат мына эки эле абзац. Мен бир баракка сурап атам, кандай болгон иштер, кандай иштер ачылып атат, бул фонд иштейби, иштебейби десем, эки эле, орусча айтканда, «Отвали от меня, не моя черешня» деген сөз да. Ну мен элдин акчасын ушинтип кантип пайдаланабыз биз? Руководитель аппарат билиш керек муну. Анан айтып барыңыз, мындай жооп бербеш керек. Экинчи маселе көтөрүп келе турган өкмөттүн дагы бир распоряжениясы, урматтуу Ашырбек Мойдунович, 15, 11 апрелде 2011 жылда образовать межведомственную комиссию по сотрудничеству с ГЭФ. Жаңы ГЭФ деген билесиңиз, глобальный экологический фонддун акчасы, ушуну кандай пайдаланат деген сөз да буякта. Возложив на нее межведомственную комиссию дейт, возложив на нее функцию одобрения проектных предложений, соответствующих национальным приоритетам для финансирования средств ГЭФ, для проведения мониторинга деп. Ушул межведомственный комиссия, мен үч төрт жолу кайрылдым ушул маселе жөнүндө. Межведомственный комиссия кандай иштерди алып баратат? Бир протоколун сурап ала албадым. Протокол деген сөз жок экен. Ал жерде заместитель министра сельского хозяйства, финансов, энергетики, экономического регулирования, здравоохранения. 15-жылдан бери, 11-жылдан бери көп нерсе өзгөрүлгөн. Ушул бети менен ушул токтом жатат, распоряжение. Аны биз мындай караганда, бул иш жакка ашырылбаган. Кантип пайдаланып аткан бул акча? Каким образом эти заседания проводят? Кто их проводит? Каков эффективность использования глобального фонда, денег глобального фонда? Ничего нет. Мы отдали ПРООН, другим международным организациям, алар чечип атат. Эми аягында мен кечээ күнү бир кат алдым, что межведомственный комиссиянын ордуна азыр рабочий группа чечет экен ушул жерде, при министерстве ГАОСтун алдында. Бул эмне? Мен, урматтуу төрага, ушуну тиешелүү комитетке берип туруп тапшырманы. Ушул глобальный фонддун акчасын.